Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу жамаат, амансыздарбы? Бүгүн 11 август 2024 жыл. Куршап, Айтбай Ахматов көчөсүндө Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам атындагы мечитте 2-3 күндөн бери өтө көп кийимдер алып келгенбиз. Жайган үлгүрбөй атабыз. Алып келгендер жарым чыптар дагы эптеп тапкан убактыбызды мүмкүн болушунча илдик. Бүт туугандар келип, азыр мына мектеп окуучуларынан ачылып калган бүт мына формалар, албетте, булар жаңы масло эмес, бирок бир жери бир сери эле кийинип, ошол бойдон токтоп калган кийимдер. Келип баардыгын алып кетсеңиздер, биз сүйүнөбүз. Мына жаш кыздардыкы, мына 4 жаш, 5 жаш кыздарына көйнөктөр бар, мындай жаштарга футболкалар, бүт ошол өспүрүм кыздарга, өспүрүм балдарга футболкалар алып келгенбиз. Азыр вешалкабыз жетпегенин себебинен азыр буларды иле албай атабыз. Туура түшүнөсүздөр, өтө сонун шымдар келген, өтө сонун шымдар келген. Буюрса, эртең биринчи күнү 8ден 12ге чейин ачык болот. Келип ушулардан алып кетип калаңыздар, машалла. Жума күнүнөн сырткары калган күндөрү баардыгы 8ден саат 12ге чейин дүкөнүбүз ачык. Дарегибиз: Айтбай Ахматов көчөсү, 53-үй, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам атындагы мечит.